Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Бул Жаңы Ноокат мал базарына кирген жылкы базар. Жылкы базарга мына ушул тайлар кириптир. Өтө көп тайлар кириптир, урматтуу көрүүчүлөр. Мен баарын чекеден номерлерин берсе, номерлерин алып, сиздерге жазып, мындай бир жарыялап кетүүнүн аракетин кылайын. Сиздер мүмкүн болушунча биздин каналды колдоп, эгер каттала элек болсоңуздар, катталып, мына ушул жерде 4 ВД турат. Буну дагы азыр баасын билип өтөбүз. Мына ушундай, биз анда тартууну баштасак. Кирип эле ушул жерде өтө базар баасы кызып атат. Биз тартып кетпесек болбойт. Мына ушул бээ өтө чоң бээ экен. Кулуну менен ба болуп атабы бул? Жок, один. Мынакей, мына ушул кайсынысы баа болуп атат? Bir bo'lsa, mo bolaligi. Мына ушул баа болуп атат менимче. Азыр мына ушул жерде баа өтө күчтүү кызып атат. Биз баасын билебиз. Эгер телефон номерин берген болсо, алып, силерге жарыялап кетебиз. Булар өтө өзгөчө бээлер, менимче, чет жерден келген. Азыр сиздерге толук маалымат беребиз. Кайсы баа болуп атат, акелер? 170 дейт. Кайсы баа болуп атат, кайсы бээ? Мына эне балабы? Мына эне бала баа болуп атыптыр. Канчага келди баасы? Наркыны карасы экен, нар торуну. Торунун баласы экен. Бул өзү жалгыз экен, а? Мына, урматтуу көрүүчүлөр, мына Польша экен, ээсинин айтымына караганда, мына кулундуу. Мынау Карабайыр экен, өзүбүздүкү. А, Карабайыр экен. Мына мен сурадым баягы. Мына Польшаныкы экен. А, мына Польша экен, а, Мына жалгыз. Польша. Ушул Мына канча? мына экөө 300 миң деп атат. Мына наркы. Мына кулуну менен 300 000 болуп атат, а? 300 миң. Мынабычы? Мына азыр 170 кылып атат. 170 миңге баа келди, бирок бербей атат. Эгер мен телефон номерин берген болсо, силерге жарыялап кетүүнүн аракетин Сен кылайын. али тез кабардансыңбы? Мен универсал базардан, универсалдан. Мынакей, ээси ушул үч башты баарын биригип 650 000 деди. Урматтуу көрүүчүлөр, эгер кызыксаңыздар, телефон номерине байланышка чыгыңыздар. Биз дагы бир сири айтып кеттик азырчы. Мынаны Карабайыр дешти, Карабайыр аралашкан, наркыны Польша деди, а? Туура, сиз ээси болосуз. Баары үчөө биригип 650 000 дедиңиз, а? Эми наркыны бербедиңиз 170ке? Yo'q, 190 ming ham qilishyapti, 220 ming ham qilishyapti. Endi bozorda har xil qilishyapti. 220 миңге деп жетти. Анда телефон номерди Moni айттың. 210 ming qilishdi. Мынанын өзүн, а, кулуну менен. Телефон номерди айттың, кандай эми? 0552 0552 02 86 66. 02 86 66. Ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Жаңы Ноокатта, а? Yangi. Жакшы. Канчанчы туум экен булар? Birinchi tug'sa, narigi 8 yashar, bo'g'oz. Арты 8 жашар бооз. Мына ушундай, байланышка чыгып көрүңүздөр. Бойлору 1,60тан жогору экен, а? Nari экөө? 173 o'lchashdi. Mana beri 165. Мына ушундай. Жакшы. Көрүшкөн, мына ушул жерде дагы бир өтө бир кара кашка кара байыр турат. Мен жашы канчада бунун? Полторашка окшойт, а? 1,5 жашар, а? Баасы канча экен? 85 миң. Баа болдубу? Болду, 65. 65 миңге баасы келди дейт. 65 миңге баасы келди дейт. Эгер бүгүн базар сатылбай калган болсо, эми сатылып кетсин, эми базарын берсин. Эми ушундай болсо да, номерди калтырып кете берели, а? 0755 0755 10 10 39, а? Ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Мына ушул кара байыр, мына ушул тай 1,5 жашар. Ээсинен кеңири маалымат алсаңыздар болот. Өтө жакшы, чырайлуу тай экен. Мынакей. Бул беш кашка экен. Так. Булар ургачы, эркекпи? Эркек. Эркек тайлар. Канча экен булардын баасы? 55 миңден эркек тайлар. Булар дагы келте тайлар, а? Же 2 жашарбы? Кулундарбы, а? Карабайыр өзүнүн, а? Карабайыр 55 миңден. Базар багылдыбы? Канчадан келди? 42. 40? 42. Так. Телефон номер айтайлыбы анда? Кызыккандар болсо, байланышка чыгып көрсүн. 22 миң. 02 222 07 14 24. 07 14 24. 24. Ушул номерге байланышка чыксаңыздар болот. Мына ушул тайлар жазга 1 жашар, а? Жазга 1 жашар тайлар. Баасын 55 миңден деди. Өзү канча болду ушунун? 34 миң. 34 миң эркек турпак. Канча болду? 34 миң дейт. Андан кийин мына ушул кулундар да ош кетели. Жашы канчада булардын? Байтал. Байталдар, а, үчөө тең, а? Ургачы. Баалары канча болду булардын? Эгеси жок. Кандай? Эгеси жок. Ээси жокпу? Кызык жери, ээси жок экен. Мына тайлардын ээси жок экен, а? Жок экен да. Ушулардын ээлери болгондо бермекпиз. Булардын ээси жок, сиз эмеспи? Тай сизден экен мынау? Сизден эмеспи? Эркек ургачыбы? Эркек тай. Канча экен баасы? 5 деп атабыз. 45 миң сом. Баа болду? Мына 38 болду. Сатылып кетет, а, бүгүн, а? Срочно 40 калса, сразу беребиз. Бүгүн сатылып кетеби же телефон номерди айтайлыбы? Телефон номерди айтайлыбы анда? Айтчы. 554. 554 64 56 65. 56 65 номерине байланышка чыксаңыздар болот. Өзүнүн кара байыры бул? Карабайыр. Кара байыр. Жашы канчада? 1,5 жашар. 1,5 жашар. Миндиңерби? Ээрчитип эле жетилеп эле кетип. Канча экен баасы? Баасы 70 000 болот. 70 миң экен. Ал көк тайдын баасы. Буга дейин да бир видеосун чыгарып көрсөткөнбүз. Ээси жок экен. Телефон номерди айтайлы анда? Канча экен? 0222. 0222. 92 92 62. 92 92 62. 62 номерине байланышка чыксаңыздар болот. Мынау канча экен, э? Иштирүүдө. Ай, эшек сеникиби? 10 миң сом. Мына ушу тайлар өтө жакшы тайлар кирген бүгүн. Бирок көпчүлүгүнүн ээси жок болуп атат. Чет жерге байлап коюп эле өздөрү базарды аралап жүрүшөт менимче. Тайлары канча экен, акам? Канчадан кетти? Канчадан? 35 миңден сатылып кетти мына тайлар. Е, Қамбар, айлап қой. О, сандықта алсаң, жеп болса керек сандықта. Канчага сурадыңыз? 56 миң? 56 миңге сурап тур мына тайды. Бул дагы 1,5 жашар. Бул канча жашар бул? 2 жашар тай экен, а? Так. Акчасы канча экен бул пулу? 85 миң кеми бар. Улагы пока иши белгисиз, а? Эми минипсиңер. Канчага баа болду? 65 миңге баа келди. Жакшы. Тайды канча дедиңиз баасын? 100 миң сом. Тайдын баасы 100 миң. Ушул баа болуп атат экен, а? Ушул баа болуп аткандардын бири ушул экен. Канчага сурадың? Тумшугу тешик. 36 миң берип түшөм. 36 миң. Бул тумшугун кандай кылып дарыласа болот эми муну? Orası бизнес болчу, бизнес болчу, капитал болчу. 35 миң. Жакшы баа. Буну 70 дедиңер, а? Телефон номерин айттык бая? Жок. А, айтайлыбы башкадан дагы? 35 мың болғанда несі қалды? Ол 0220 деп айтты да? Эко 1. Баасы 70 миң, мына 1,5 жашар. Буну минип көрдүңөрбү? Жакшыбы, жокчулук? Жакшы. Өзүнүн карабайыр. Карабайыр. Жакшы. Баа болуп аткандардын бири. Канчага сурадыңыздар? 37. Мына ушул тай дагы сатылат, биз ушу менен жыйынтыктайбыз, урматтуу көрүүчүлөр. Баасы канча экен? 40 миң кеми бар. Бул бир жашаран бул эле экен, а? Бир жашар да бул. Кулун десек да болот, а, эркек, а? Жакшы. Мына ушу менен биз, урматтуу көрүүчүлөр, Жаңылык базарына кирген жылкы базарынын баасын колдон келишинче билип, универсал базары. Билип, сиздерге көрсөтүп бердик. Биз ушу менен ушуну чыгарып.